Аз болуп жетпесе да айлыгыңар, жарыбай же көбөйбөй байлыгыңар, эл үчүн эмгектенип жашадыңар, байланып ак халатка ай жылыңар. Өмүрдүн кымбаттыгын сезип бүгүн, өлчөнбөс баркыңарды билип бүгүн, силердей баатырларга алкыш айтып, турабыз башыбызды ийип бүгүн. Калтырып үй оокаты ашыңарды, кайыл деп калган өмүр жашыңарды, ажалдуу элди тенин кармаштыңар, өлүмгө сайып коюп башыңарды. Бүгүнкү күндүн баатырлары, ажалга арача болгон, адам өмүрүн сактап калуучулар, күн түн дебей ак кызматын өтөгөн, албетте, ак халатчандар. Аларга таазим этип, ысык тамак кербенин каалоочулар өз ыктыяры менен уюштуруп келе жатышат. Бул ирет мындай демилгени колго алышкан «Макмал» креатив чыгармачылык коомдук бирикмесинин жетекчиси жана мүчөлөрү болду. Элибизге, калкыбызга жардам берип аткан ак халатчандарга даам берип коелу деген ой максатыбыз бар эле. Ушу «Макмал» креатив чыгармачылык уюму ойлонуп алып, ошону аткарганыбыз, ушул аткарып, жан талашып атып аткарып атканыбызга аябай кубанычтуу келечекте. Сиздер кандай ой болдуңуздар? Биздин колубуздан келген эле ушул экен. Жакшы сөзүбүз, эми чын жүрөгүбүздөн жасап аткан, ниетибизден жасап аткан иштерибиз ушул элибизге жок дегенде шыпаасын берип, жакшы сөздөр адамды бир тирилтет го. Ошол жакшы сөздөрдүн өзү кандай сонун. Анан андан тышкары дагы ушул «Макмал» креатив коомдук уюму тарабынан өзүбүзгө бир сыйлыктарды уюштуруп, ушундай оор заманда береличи деген максат менен баштадык. Ушул «Эл алкышы» деген аталыштагы сыйлык менен ушул эл башына түшкөн оор сыноодон элин сактап калуунун аракетинде жасаган иштери үчүн деген сыйлыгыбыз бар. «Чаалыкпас дарыгер» деген аталышта дагы бул ушу оор кырдаалда даанышмандык менен элинин ден соолугуна кам көрүп, жан үрөп кызмат кылып жаткандыгы үчүн деген аталышта дагы сыйлыгыбыз бар. Көңүлдөрүн көтөрүп коелу, бир аз болсо да маанайын көтөрүп коелу деген иш менен. Төртүнчү үй бүлөлүк дарыгерлер дагы ошол. Төртүнчү үй бүлөлүк дарыгерлер, анан кийин жанагы эне баланы коргоо борбору, мына ушуларды беттеп, ушуларга аракет кылып атабыз. Колубуздан келгендер ушулар болду эми ошол. Ошол эми Кудай Таалам Кудай кабыл кылсын ушу тилөөбүздү же болбосо өзүбүздүн жүрөгүбүздөн жасап аткан ишибизди ушул кабыл кылсын. Бактыгүл Курманалиевиче, сизге ыраазычылык билдиребиз. Башкы редактору Айсалкын Сыдыкбекова эжеге, «Макмал» креативдин мүчөлөрү Тоту Арзыкулова эжеге, Турдубек Токтосунов агайга, Мукаш Нураков агайга, Наргүл эжеге, Ороз агага жана Бактыгүл эже, сиздин үй бүлө мүчөлөрүңүзгө терең ыраазычылык билдиребиз. Жалпы эне жана баланы коргоо улуттук борборунан сиздерге терең таазим, үй бүлөңүздөргө чын ден соолук, бакубат жашоо. Сиздин аманатыңызды аткардым го деп үмүттөнөм, эже. Бүгүнкү берген тамакта болсо кичинекей сый урматыңызга баардык сотрудниктер баш ийип таазим кылат. Чоң рахмат, Алла ыраазы болсун, эже. Алаңдап айла таппай калганыңда, үмүттүн өчүп кээде жанганында, өмүрдүн чек арасын коргоп турган миң алкыш дарыгерлер барыңарга. Бактыгүл Курманалиевна эже, рахмат силерге. Бул биздин гематология отделениянын бөлүмүндөгү сотрудниктерине берип ийиптирсиңер. Чоң рахмат, ишиңерге ийгилик, эч жамандык көрбөгүлө. Элибиз үчүн кам көрүп атасыз. Элибиз аман эсен болсун, элдин арасында силер да аман эсен болгула. Рахмат, ишиңер оңунан чыксын, баардык кыргыз элим аман эсен болсун, баардыгыбыз ушул аламаттан аман эсен чыгып кетели. Мына ушундай оор акыбалда бизди дагы моралдык жана Жок, Айбек, Айбексиңби? Атай деген. Атай, Атай. Атай деген болот. Абдыкалыков. Абдыкалыков Атай, кел окуй. Ушундай. Атай деген дагы ушундай жанын үйрөп, күндөбөй түндөбөй иштеп аткан жигит ушул экен, Атай. Аз болуп жетпесе да айлыгыңар, жарыбай же көбөйбөй байлыгыңар, эл үчүн эмгектенип жашадыңар. Байланып ак халатка.